Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы Ютуб көрүүчүлөр. Ассалому алейкум. Алдымда турган Honda Fit унаасы сатууга коюлуп жатат, туугандар. Жакшы Honda Fitтерди издеп жүргөндөр барбы? Фиттин күйөрмандары дагы барбы? Мына, көрүп атасыздарбы? Сиздер үчүн бүгүн рестайлинг болгон 2005 жылкы 1.3 объемдуу Honda Fit унаасын таптык. Сатылат, туугандар. Абалы жакшы. Мен бир катардан салондорун көрсөтөйүн сиздерге. Көрүп атасыздарбы? Таптаза. Сиденьяга чехолду кадаш керек. Мынаны айдаш керек. Бул жерде мониторлору, кондиционер, печка бар жогу иштейт. Объем 1.3, дагы бир жолу кайталайм. Бир көрүп атасыздар, мына. Поликтери, мынанын ички абалдарын көрүп атасыздар, таптаза. Багажын да ачайлы. Запасной дөңгөлөктөрүнөн да бери бар экен. Мына, туугандар. Эң башкы нерсеси, сыртындагы краскасы родной. Покраска боло элек. Бүт баары родной деди ээси. Балким, азыр мен силерге экранга номерлерин жарыялап кетем. Тез арада чалып, бааны кыла бересиздер. Пробег 227 миң жүргөн. Мына ушундай абалдагы Honda Fit унаасы болду. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору дагы жакшы экен. Простой дискада. Бул унаанын баасы 450 миң сом сурап атат. Долларга 530, 500-300 миң болот экен. 5300 доллар. Экранга номерлерин жарыялайм. Тез арада чалыңыздар, байланышыңыздар. Honda Fit'ти алып калыңыздар.